Kia Sorento 2017 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, дизель, коробка автомат. 2 ВД, свежий перегон Кореядан алып келинген, 7 орундуу. Комплектация Prestige, чуркаганы 169 000 км. Чыгым кылып жасай турган жерлери жок. Тез арада нак акчага сатылат. Баасы 19900 доллар. Уна Бишкек шаарында. Ээсинин байланыш номери 0555 55 57 55.